Мага кайрылган Кадамжай тургундары, Кадамжай район тургундары кайрылды да. Бүгүнкүндө ЗАГС бөлүмүндө 3-4 күндө очередке кезекке турат экен. Эми бала төрөлсө, метрик ала албасак, жаштар үйлөнө турган болсо, арыз бере албай турган болсо, бул кандай деген шарт түзүлүп атат? Мына санарыптештер деп президент өзү айтып кетти. Ошондуктан ушул айыл жеригинде район жеринде дагы бир көңүл буруп, ошол жерде жашаган элдерге дагы бир шарт түзүп берсек жакшы болот. Экинчи маселе, мына бүгүнкү күндө кадр саясаттары, кадрлар тез-тез эле алмашып калды да. Ошонун бириси мына Нокен районунун акимини Базар Коргон районунун акимини бүгүнкү күндө арыздарын жаздырып кеткиле деп атыптыр да. Өткөн эле жылдын жыйынтыгы менен баардык көрсөткүчтөрү алдыда болгон экен. Жылдын жыйынтыгы менен өкмөт грамота менен сыйлаптыр, төш белги берип сыйлаптыр. Эми келип арыздар жазыла деп атат. Бунун баардыгы шайлоого байланыштуу болуп атат окшойт да. Ошондуктан бул кадр маселелеринде бул көңүл буруп карап көрүлө, контролдо кылы. Ал туура эмес. Эгерде жакшы жетекчи иштеп аткан болсо, эмне үчүн анын жумуштан алышыбыз керек? Мына президент эле азыр кайрылуусунда айтып кетти го. Жакшы иштеген жетекчилерди биз колдойбуз деп. Эгерде иштей албаса, аларды жумуштан алыш керек деген сөзүн айтып кетти. Ошондуктан Алмазан Акыжанов, мен айткан маселелерди көзөмөлдөп, өкмөт тарабынан бир жакшы көзөмөлдөй беришиңизди мен суранам. Рахмат.